XIX-кылымдын ортосу. Дүйнөдө химия тез өнүгүп жаткан мезгил эле. Бирок ошол учурда химиялык элементтерди иретке келтирүүдө чоң башаламандыктар бар болчу. Бул кезде орусиялык илимпоз, химик жана мугалим Дмитрий Иванович Менделеев ошол көйгөйдү чечүүнүн жолун издеп жаткан. Ал бир нече күн бою ошол маселеге башын оорутуп, таптакыр чарчап калат жана ошол маалда кызыктуу түш көрөт. Менделеев ал түшүн өзү мындай деп эскерет: «Мен көптөн бери ойлоп жүргөн элем, элементтерди кандайча иретке келтирсем болот деп. Бир күнү чарчап уктап калдым. Түшүмдө мага таблица көрүндү. Элементтер өз ордунда, баардыгы так жана логикалуу жайгашкан экен. Мен ойгонгондо ошол замат жазып алдым». Бул түш химия тарыхын түп тамырынан өзгөрткөн түш болуп эсептелинет. Менделеев түшүндө элементтерди атом массасы боюнча иреттегенде, алардын касиеттери кайталанып тураарын байкайт.